Мен биринчи жолу өз өзүмө капа болуп атам, анткени элден хейт кетсе дагы, ушу менден никогда бир жанагы хейт кетпей койду го дейм. Эй, интервьюсун көрдүм дагы, мага жибере берип, тоскамды чыгардыңар уже чу. Да, я самый конченый адам менмин, пидоразный адам менмин да. Эмне дейсиңер? Тиран, аялын өлтүрүп кое турган мошенник, ау да, ошондойм. Эмне кылайын эми? Мен башында эле точка койдумбу: Аружан жак идеальный болуп калып кетсин, жакшысы болуп калып кетсин, жаманы мен болуп калып кетейинчи. Эми мен дагы аял кишиге тең келип, мен дагы чыгайынбы жамандап, анти, тигинти, бунти. Мага керек эмес мындай, мага жакпайт мындай. Анан кайненең тууралуу жанагы эмне айтасың, эмне айттың? Эми мен эчтеке деп айткан жерим жок. Мага, честно, пофиг, эки күйөөгө тийеби, үч күйөөгө тийеби, мага, честно, пофиг да. Жанагы мен антип айткан эмесмин негизи барго. Же ал дагы жанагы койбойт, жакшынакай жанагы магазин ачып кеттиби, жанаг сыйлап баргандан кийин дагы чыгып алып, у бир жанагы сказкаларды токуп, мен чындап жанагы шок болуп атам. Негизи мага көбү кабарлашкан журналисттер: «Арген, тыйынын эки жагы бар, сен да оюңду укпайлыбы?» — деп. Жаңы чыгарган мезгилде бир 5 ай болуп калды. Мен бирок отказ бергем. Это просто личный жашоо, мен эч кимге отчет бергим келбейт да. Мен жаманы мен болуп калайын, и все деп эле жаап койгом. Эми ар ким өз жашоосу менен кетип баратканда, жанагы сказкаларды айтып, мындай өлмүш адам болупчу. Ну ладно, мен дагы да айтайын, жаманы мен болуп калайын, ооба. Анан мага дагы кабарлайт: «Арген дагы ушинтип айтты, эки жактын тең оюн угайлы», — деп. Мен айтам сразу эле: это просто личный жашоо, керек эмес. Ну ладно, ал айтса айта берсин, мен эчтеке деп айта албайм. Мынакей, бүгүн 2 күндүн ичинде бир сегиз, тогуз журналист мага кабарлашты, мен бирок баарына отказ берип атам. Ушул жерге айтып кетейин, мен личный жашоомду эч качан айткым келбейт, бул туура эмес деп ойлойм. Ну базар жок, биз элдин астында тааныштык, бирок элге отчет бер деген нерсе эмес.